Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: маркум өлүктү үч нерсе ээрчип барат. Экөө кайтып келип, бирөө ошол жерде эси менен калат. Адамды үй бүлөсү ээрчип барат, көтөрүп барат, жаназа окуп. Дүнүйө мүлкү ээрчип барат дегени ошол убакка чейин ошонуку болуп турат деген сөз. Жана амалы ээрчип барат. Анан кабырга чейин барганда артында калган бала чака ээрчип барат. Дүнүйө мүлкү ээрчип барат дегени ошол көмүлгөнгө чейин дүнүйө мүлкү ошонуку болуп турат дейт. Жана амал ээрчип барат. Үй бүлөсү кайтат, ошондой эле анын мал дүйнөсү дагы кайтат. Мына ошол учурда сен дүнүйөңүн баары бирөөгө калат баардыгы, бирок баардыгына өзүң жооп бере турган эсеп мына ошол убакта келет. Кайдан таптың, кантип жумшадың, кимге мураска калтырдың, кандай адамга калтырдың, алар каяка жумшайт деген суроолор сага бериле турган болот. Демек, үй бүлөң кайтып келет. Бул деген сен сүйгөн аял башкага турмушка чыгат, балдарың унутат, эсинен чыгып башка болот, сен уктаган кроватка башка бирөө уктайт, сен кийген тебетейди башка бирөө кийет, анан сенин дүнүйө мүлкүң башка бирөө кармайт, урматтуу бир тууганым. Бирок кыла турган амалың сени менен бирге болот. Ошон үчүн кыяматка барганда, кабырга барганда өзүң менен бирге боло турганга көбүрөөк маани бер деген маани.